Президенттик башкарууга ылайыкталып жазылган конституциянын долбоору боюнча референдумду дайындоо көп суроолорду жаратты. Бирок депутаттар жыйын башталар замат баш мыйзамдын долбоору боюнча ойлорун билдирүүгө түштү. Бүгүн конституциянын долбоорун талкуулаган жокпуз. Суроолорду мындай даректүү берсеңиздер. Ыйгарым укуктар менен пайдаланып, бир тараптуу жазып алды деп айтпасын деп мен президенттин милдетин аткаруучу катары указ менен Конституциялык кеңеш түзгөнбүз. Кеңеш өзүнүн ишин ачык айкын алып барды. Мына ошол жерде сунуштарды бериш керек эле. 2,5 айдан ашык ошол жерде талкуу жүрдү. Эл өкүлдөрү долбоорду кароого негиз болчу эки документи жок экенин белгилешүүдө. Мындан улам парламент регламент боюнча кароого укуктуу эмес. Эки сөз жок керектүү документти көрүп алган жокмун. Биз конституцияга өзгөртүү киргизүү же конституция маселесин талкуулоо үчүн сөзсүз түрдө конституциялык соттун кортундусу керек. Ал жок экен. Экинчи өкмөттүн кортундусу керек. Ооба, референдум өткөзүүгө өкмөт макул момунча каражат керек деген. Урматтуу Каныбек Капаш. 4-чү статья полномочий Конституционной палаты менен сага окуйм. Даёт заключение к проекту закона об изменениях в Конституцию. Бизде жаңы конституция болуп атат. Өкмөттүн корутундусу дагы окулуп референдумду өткөрүү үчүн республикалык бюджет жөнүндө мыйзамда каражат каралганы белгиленди. Ага ылайык 60 миллион сом бөлүнөт. Биз айтып аткан ушул процедураларды так аткарыш керек деген. Биз ошол коомдук угуу, коомдук талкууну конституциялык кеңеш менен түрүндө же башка түрүндө болду. Эми дагы ошону мындай документти биз кеңири талкуулашыбыз керек деген маселени айтып атабыз да. Буга чейин Жогорку Кеңештин 80 депутаты конституциянын жаңы долбоорун жана референдум өткөрүү боюнча мыйзам долбоорун коомдук талкууга алып чыккан. Жыйында баш мыйзамдын долбоорун автор эмеспиз деген эл өкүлдөрү да болду. Жанар Акаев ага кол койгон депутаттардын аты жөнүн жарыялоону талап кылды. Азыркы мыйзам эмес. Жанагы сиз айтып аткан 80ден ашуун депутат ушул мыйзам эмес. Алар башка мыйзамга кол койгон болсо, сиз жоопкерчиликти кандай аласыз? Мен сизге азыр далилдеп берсем. Өзүнүн колунан башын тартып атса, мен ойлодум эле ушул жерде отурган депутаттарыбыз баарыбыз баш мыйзамы конституция площадка ачылып иштеп атат деп ошол жерге барып сунуштарды бергендин ордуна мына мен силер менен чогуу жоопкерчиликтен качкан жокмун эч кимден. Жоопкерчиликтен эмне үчүн биз коркобуз? Мамлекетибизди башкарган президентибиз жоопкерчиликти алам деп өзү айтып отурса, бергенден эмне коркуп атабыз? Демилгечи катары документке 1 мартта кол койду делген депутаттардын арасында 28 февралда каза болгон Алмазбек Акматов да бар экени таң калтырды. Мындан сырткары азыр тергөө абагында отурган Кубанычбек Жумалиевдин аты жүргөнүн айтат Рыскелди Момбеков. Акматов Алмаз кече эле жер көрдүк го, ал кантип кол койду? Өлүп калган кишини кантип кол койдурдуңар? 1 мартта ал кантип кол койду? Дүйнө салып кетти го. Кубанычбек Жумалиев түрмөдө жатып атат, кантип кол койду? Мына карачы документти. Мына 1-чи таблодо, монитордо документ. Рыскелди Чыныбекович, сиз мына мен документ айтып атам. Юридикалык мындай жол жобосу бар өзүнүнчө. Демилге кылганда адаттагыдай жыйындын соңуна чейин чурулдаган депутаттар аягында конституциянын долбоору боюнча референдум дайындоо демилгесин 1-окууда колдоп беришти. Долбоор 2-3 окуудан дагы колдоо тапса президентке жөнөтүлөт. Ал кол койгондон кийин жалпы элдик добуш берүү дайындалмакчы. Референдумду жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен кошо 11 апрелде өткөрүү пландалууда. Айпери Самат кызы Алтынбек Сайкиев, Нью-ТВ.